ыраазычылык билдиргим келди бүгүнкү мындай учур менен пайдаланып дегенде ошол ИВСтин бүт сотрудниктерине, түрмөдө отурган заключенныйларга баарына терең ыраазычылык билдирем. Мен билгенимден Алмазбек Атамбаев менен Садыр Жапаров, Сабыр Жапаров, башка Жапаровдор менен тыгыз байланышта. Садыр Нуркожоевич мен каяктан баса белгилеп мактап коючу нерсе. Көрдүңөрбү? То есть булар бүгүнкү күндө элдин сөзүн угуп атышат. Улукбек Кочкоров сизге келип мына ушул жакта отуруп айтып атпайбы? Мага Сооронбай Жээнбеков мени чакырды дейт. Президент, Кыргыз Республикасынын президенти. Бул уккан заматта Улукбек Кочкоров чыгып туруп, Ген прокуратурага барып, же ГКМБга барып арыз жазыш керек болчу. Атамбаев мени соттон алган деп атпайбы? Андан Улушев анда кантип депутат болуп калды? Амансыздарбы, Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, назарыңыздарда кайрадан саясий коктейль берүүсү. Салмактуу саясатчылардан тартып заманбап хайпчыларга чейин дал ушул берүүнүн алкагында сырдашабыз, сүйлөшөбүз, балким чырдашып да кетебиз. Студияда мен Шайста Шатманова жана кыргызга аттын кашкасындай таанымал болгондо да жаш, популярдуу социал-демократтар партиясынын көрүнүктүү өкүлү Темирлан Султанбеков болмокчу. Темирлан мырза, студияга кош келдиңиз. 9 октябрда Бишкекте болгон митингтерден улам ошол башаламандыкты уюштурду деген кийне менен камакка алындыңыз. Бир нече күндөн кийин үй камагына чыгарылдыңыз. Ден соолук кандай? Рахмат, жакшы. Соттун абалы эмне болуп атат? Рахмат, жакшы. Кудай буйрса, мен ошо 9 октябрда билесиңер, мен анан Кусан Асанов экөөбүз эле айыпталып жатабыз. Бирок 9 октябрь гана эмес, 5 октябрь иштери боюнча революцияны кылышты деп. Анан кийин 9 октябрда дагы кылышты депчи. Бирок билесиздер, 9 октябрда биз барган эмеспиз, даже сүйлөгөн дагы эмеспиз. Башка эч кимге иш козголгон жок. Мурунку бийликтин Сооронбай Жээнбековдун мындай айтканча акыркы блицкриги болду го. Көпкө уланган жок, 4-5 күн камакта болуп калдык. Бирок чынын айтсам, мындай жакшы эле убакыт өткөрдүм. Эс алып калдым, уктадым. Уйкуганды дегенде ал кезде 3 ай вообще уктабай иштеп жүрбөдүк белек ошо. Ошон үчүн баары жакшы, Кудай буйрса. Соттор уланып жатат. Баягы күнү сот болду. Кайра үй камагын мындайча айтканда узартып коюшту. Дагы 2 айга, 10 февралга чейин. Бирок сотто биз айттык, ушунча убакыт өттү. Ушунча убакыттан бир дагы жолу допрос болгон жок, бир дагы следственный мероприятие болгон жок, эч нерсе болгон жок. Ошон үчүн үй камагы деле кереги деле жок. Болгону башкаруу чарасы каралып атабы? Ооба, башка эч нерсе каралган жок. Ошондуктан бирок сот ушундай чечим кабыл алып койду. Мен ойлойм, бул жана соттук реформа аягына чейин жетпегендикинен. Бирок Кудай буйрса, мен ойлойм, азыр мына жаңы президент шайланат, жаңы парламент шайланып, балким чоң өзгөрүүлөр болот. Сиз өзгөрүү күтүп атасызбы? Азыркы өлкөдөгү болуп жаткан кандай десем, толкундоолордон кийин? Ар бир кыргыз күтөт жана үмүттөнөт. Бирок албетте 100% болот дегенден алысмын. Ошондой. Ошол абакка түшкөн бул башка адамдар үчүн бирөө кармалды, анан бир нече күндөн кийин чыкты деген эле маалымат болушу мүмкүн. Бирок адамдын өзүнүн жон терисине келгенде ал башкача иш болуш керек да. Мисалы, сааттар мындай көз ирмемде өтүп кетиши мүмкүн, көз ирмем кээде саатта өтөт да. Өзгөчө ошондой учурлар да. Анан ошо абакка түшкөнгө чейинки Темирлан менен чыккан кийинки Темирландын айырмасы барбы азыр сизде? Айырмасы жок деле го. Кандай деле болгон жок? Анткени мен айтып атпайм, түрмөгө камалганда, бирок мындайча айтканда, ушу мен ыраазычылык билдиргим келди бүгүнкү мындай учур менен пайдаланып дегенде ошол ИВСтин бүт сотрудниктерине, милиция кызматкерлерине, ошо следовательдерге, прокурорлорго, жата калса ошол түрмөдө отурган заключенныйларга баарына терең ыраазычылык билдирем. Анткени абдан колдоп турушту баары. Даже өзлөрү камап аткан адамдар дагы айтып атты да. Бул үйдөдөн келген, президенттин аппаратынан келген буйруктар, биз эми эчтеке кыла албайбыз деп. ИВСке алып барганда деле ИВСтин начальствосунун баары чакырышып, баары неметишип, мен еще ачкачылык жарыяладым белем. Баары уговаривали, иш жеп койчу, ичип койчу деп. Жок деп мен турдум, бирок камалгандар дагы баары аябай колдоп атышты. Ошон үчүн мен наоборот мындай колдоо көрүп, абдан 3-4 күн мындай
эс алып чыктым десем болот да. Анткени жөн эле уктап аттым, кичине сүйлөшүп аттык, ар кандай маалыматтарды алып аттым. Мындай абдан жакшы эле өттү го дейм ушул убакыт деле. Бул деле Кудайдын сыноосу экен да. Анан рахмат. Мен мындайча айтканда чоң кысымга түштүм деп айта албайм. Ошол күнү камакка алынгандан кийин да сиздин апаңызга жазган кат социалдык тармактарга тарап, анан ошол мындай жакшы талкууга түштү да. Аябай колдогондор болду. Анан сен деген эркексиң да, башыңа бир эле күн ушундай түшсө дароо апалап баштайсыңбы деп сындагандар да болду. Анан ошол учурду да сизде мындай ага чейин парламенттик шайлоодон өттүк биз. Анан ошол учурда өзгөчө теледебаттарда сиздин сындар, сиздин курч сөздөр аябай бийликке жаап атты да. Анан ошондой кысым болгон жокпу? Мындай коомчулуктун колдоосу кашаанын сыртында калды да, сиз ичкериде болуп аттыңыз. Ошондо мындай бир сабоо, кыйноо, кысымга алуу, басым көрсөтүү деген нерсе болгон жокпу? Эми кысым боло берет саясатта, көп эле боло берет, бирок мен ал жөнүндө көп айткым келбейт, чынын айтканда. Особенно мындай челеги, анткени көптөгөн адамдар көрүп жатат. Оор кандай мындай оор маселелер бизге туш келип атса, ошолор жөнүндө көп баса белгилеп айта берсе, анда эл да коркуп калат да. Чындыкты айтканда дух жоголот дейсизби? Дух жоголуп кетет. Ошон үчүн мен андан айтпай, тескерисинче аябай жакшы, баары жакшы болду дегендей эле айтканга мен аракет кылам. Анткени мен жок эле, мен ойлойм, ар бир кыргызстандыктын башында бүгүн көптөгөн оор маселелер турат. Ошол эле баалар өсүп атат, көрүп атасыңар, экономика бүгүнкү күндө оор эле кырдаалда, үй бүлөлөрдүн пандемия мына болуп атат. Ошондуктан өзүбүздүн проблемабыз менен элдин башын оорутпай эле коелу деген чечем да көп учурда. Ошон үчүн албетте аябай катуу оппозиция болсоң, албетте кысым болот да. Бул физикада деле бар го, закон сила действия обязательно противосила, какой-то против бирдемке кылат да. Карама каршы күчтү жаратат албетте түрдө. Ошон үчүн мен болгон, бирок аябай катуу деп деле айта албайм да. Сиз ошо теледебаттар кезинде катышкан канча партия, анан алардын катарында ким силерге туш келсе, ошо ар бири мындай өзүнө жараша көчөн сөзү менен айтканда озун жаап коюп аттыңар да. Анан өзгөчө силер Жээнбековдук, Матраимовдук кланды айтып аттыңар да. Анан ошол учурда андан кийин ошо камакка алынган күндөрү, андан кийин мисалы Жээнбековдор тараптан бир байланышуу, жолугушуу, бир мындай оозду майлап коюу дегендей бир аракеттер болбоду? Болду аракеттер. Андай аракеттер көп эле болгон. Шайлоонун астында биримдикке деле чакырып келишкен, канча кел алдыңкы саптарда бол деп. Мен ага жок дегем. Андан кийин башка партияларды бийликчилер сунушташкан. Эми мен ойлогом биринчи этапта эми барсамбы депчи, бийлик партиясы менен жок дегенде бир депутат болсун, чындыкты айтып турган деп. Анан көп ойлондум, бир депутат эч нерсе чечпейт. Барса команда менен барыш керек, барса чоң топ менен барыш керек. Ошондо бирдемке чече турчу күч болуш керек депчи. Анан жөн эле жаманат болуп барып, жөн эле чындыкты айтканда эле жакшы, бирок андан пайда келбесе, жөн эле куру сөз болуп калат. Анан атың дагы жөн эле жаман болуп калат да, туура эмес партия. Жээнбеков менен кийин жолугуштуңузбу, ал кызматтан кеткенден кийин? Айтышат көп учурларда. Мен бүт эле саясатчылар менен жолугчумун, илгери деле жолугатам и жолуга берем. Мен ошо социал-демократтар менен шайлоого барып калдым, экөөбүз бир партияда, бир компанияда иштеп калдык да. Анан эмнени байкадым? Социал-демократтардын мурунку гвардиясы дейли, кайсы бир топ, Темирлан Султанбеков бийликтин проектиси деген бир таарынычты байкадым да. Мындай мага келип, мен эми чочунадан болдум да ал жердечи, мага келип айткандар болду. Мага купуя кат аркылуу жазгандар болду, баракчага жазып кеткендер болду. Ошол нерсе кактан чыккан, ал андай сөз эмнеден улам жаралды эле? Сиздин ошо биримдикке чакырылганыңыз үчүнбү же башка да иштер болду эле? Мен билбейм, бирок мындай сөздөр азыр деле айтып атышат. Кээ бир саясатчылар, кээ бир коомдо айтып атышат, бул
Садыр Жапаровтар менен абдан жакшы мамиледе деп жем Тил табышып кетти деппи? тил табышып кетип ошол жакта жүрөт депчи. Мындай да ар бир президент болобу, өкмөт башчысы болобу, аларга жардам бергенге биз аракет кылыш керекпиз. Анткени биз аларга жардам берип атканда же кеңеш берип атканда биз аларга жеке жардам берген жокпуз да. Биз ошол элдин жашоо турмушун мындай жакшыртканга кеңеш берип атабыз же мамлекеттүүлүктү мындай сактап калганга, стабилдүүлүктү орнотконго эле. Мындай жеке мындай саясий кеңештерди мен берген эмесмин. Биз дагы президенттик мындай саясий кеңештерди болгон жана жашоо турмуш боюнча, экономика багыты боюнча, стратегиялар боюнча да. Ошону кээ бирлер жаман көрүшөт. Мисалы оппозиция болсоң, сен анда жөн эле жамандап эле, жамандап эле жүрүш керексиң. Жок, андай болбош керек. Оппозиция деген конструктивдүү болуш керек. Ал ошол бийликтин адамдарын жаман көрбөй, ошо бийликтин саясаты туура эмес болуп жаткан, ошону туура эмес деп айтыш керек да. Өзүлөрүнө мындай придираться эткенин кереги жок деп ойлойм да. Ошол Сооронбай Шариповичке деле мен биринчи жыл президенттин 1,5 жыл активдүү түрдө аракет кылдым да. Ар кандай экономиктеги бул боюнча, бирок коркунучтар боюнча мына үй бүлөлүк пландык режим, бирок такыр угушкан жок да. Ошондуктан мындай уже такыр укпай калгандан кийин вообще укушпайт. Адамдарды элдин сөзүн мисалы тоготпой койгондуктан уже мындайча айтканда катуу оппозицияга өткөнгө туура келип калды. Бирок ар бир өкмөткө, ар бир президентке биз шанс бериш керекпиз да. Ошолго жардам бериш керекпиз, мамлекетти көтөргөнгө. Жардам бериш керек, оппозиция дагы жардам бериш керек. Оппозиция болсо аны сындырып эле, жамандап эле неметсе болбойт. Ошон үчүн мына Садыр Жапаров келеби, Жомадумаров келип калабы, же Текебаев келип калабы, биз ошол кеңеш берип турганга аракет кылабыз. Бирок мисалы ушул же жана башка саясатчылар дагы келип кызматтар да сунушташты. Бирок мен кайрадан мен бара алган жокмун. Мен айтып жатам, бул адамдар кандай иштейт экенин мен билбейм. Кандай ниети бар экенин билбейм. Мен кеңеш берип турам. Сурасаңар жардам берип турам, кайсы тармактан болбосун. Бирок мен бара турган болсом, мен 100% билиш керекмин да, адамдардын таза болушуна, таза ниети бар болгондугуна. Ошондо билгенде, ишенгенде мен барамын. Мен айткан жокмун алар жаман деп, бирок биз жаңы эле таанышып атабыз да, жаңы эле билип атабыз. Сиз буга чейин Россияда билим алдыңыз, анан ошол маалда СДПКнын өкүлү да болчусуз Орусияда да. Анан ошо кайсы орус чиновниктери менен дай бир байланышыңыз, кызматташтыгыңыз бар? Ошондой эле ал жакта ошо СДПКнын атынан кандай иштерди аткарчусуз, кимдер аркылуу аткарчусуз дегендей? Мен ооба Москвада окуп иштеп калдым. Эми көп саясатчылар менен. Мисалы? Ар кандай. Аттарын атасак? Аттарын атабай эле коеюн. Биз бүгүн биз ушул шайлоодо, октябрдык шайлоодо оппозициялык партия болуп бардык да. Ошондуктан телекөрүүчүлөр же башка бирөөлөр ойлоп калбасын да. Колдойт экен, же ак же бияк же тигилер булар деп колдойт экен деп ойлоп калбасын. Бирок эң бийик даражадагы адамдар менен кызматташып, достошуп жүрөбүз. Чет өлкөлөрдө да. 5-октябрь боюнча сурайын деп турам. Силер мындай жөн эле тайманбас, жөн эле популярдуу эмес, билимдүү саясатчы катары белгилүүсүз. Анан ошо 5-октябрь боюнча бул эмне? Бул революциябы, төңкөрүшпү, оодарышпы, эмне дегендей аныктама бере албай турушат да. Силердин оюңарча 5-октябрь күнү эмне ишке ашты? 5-октябрь күнү сөзсүз бул революция болду. Азыр айтып атышат, мындайча айтканда тынчтык жолу менен бийлик өткөрүлүп берилген деп. Тынчтык жолу менен бийлик шайлоо аягы менен өткөрүп берилет да. Же киши өз-өзүнөн эле кетип калса, бул албетте элдин көтөрүлүшү болду. Бирок ал эл дагы ошондо бийликке дагы мындай шанс бергиси келген болчу. Ошондо 20 000 киши площадьда турса, 16 саясий партия шайлоого катышса, анын ичинен 13 саясий партия мына уюштуруп атса ошол митингдерди.
бийликтен мисалы президент чыкпаса, президенттин аппаратынын жетекчиси чыкпаса, жок дегенде бир студент стажерду жиберип койсо болот эле да. Ой, туугандар, эртең мына БШК кайра карап берет ушул маселени, президент силер менен мындайча айтканда макул тиги бугу деп койсо болмок да. Ошондой эле эл деле тарамак. Бирок ошончо элди тоготпой коюшту. Бул туура эмес болгон. Экинчиден алар ойлошту, баягыдай эле армия менен эле басып коебуз деп. Бирок кыргыздар андан эч качан коркпойт. Анткени эркиндик кыргыздар үчүн бул биринчи орунда да. И адилеттүүлүк, эркиндик, адилеттүүлүк. Ушул эки нерсеге тийбесе эле любой бийлик аягына чейин жетет. Президенттигин аягына чейин жетет, парламентте дагы революциясы жок эле жетет да. Эркиндикке тийбегиле элдердин и адилеттүүлүккө тийбегиле да. Мен неме буга чейин ушул эле берүүдө Улукбек Кочкоров белгилүү саясатчы, ал дагы ошо кечээки өткөн парламенттик шайлоодо Биримдик партиясынын лидерлеринин бири болду. Анан ошол өз маегинде мындай кызыктуу, мен үчүн кызыктуу болду. Ойду айтып кетти. Биз 45 мандат алабыз деген дымагыбыз бар болчу, планыбыз бар болчу деп атат да. Бирок мекеним Кыргызстан дагы ошончо ала алат деп ойлогон эмеспиз деп атат да. Аларды мындай четтетип коет го деген ой болду депчи. Анан мага Бишкектин шайлоочуларынын добуштары кызыктуу болду да. Бишкек бул бир өз алдынча өлкөнүн борбор шаары. Анан бир нече ирет ошо реакция деген аталыш менен ошо бир адамды, Матраимовду да, бул ири бир коррупциялык схеманын уюштуруучусу, мамлекет башында тургандар аны менен мындай ыңмалабаш, өнөктөш. Анан ошол коррупциялык иштерге мындай бир токтотулсун да, ушул нерсеге бийлик көңүл бөлүшү керек деп бир нече рет митингдерди өткөрүштү да, Бишкек. Түгүл Балконскийге деген бир мындай кызыктуу сөз ошо коомчулукка ошол митингдерден жайылып баштады. Анан ошо балкондуктардын шайлоо жыйынтыгы кайра эле ошо Матраимовдорду алдыңкы орундарга алып келди. Муну эмне деп түшүнүш керек? Мен мындай кабыл алдым да. Бишкекте мына Мекеним Кыргызстан партиясынын бирден бир лидери Марлен Маматалиев интервью бербедиби? Биз Бишкекте 13,5 миң агитаторду жалдаганбыз депчи. Ар биринин зарплатасы 20-25 миң сомдон болгон депчи. 13,5 миң агитатор нанимать этип, булар 40 миң добушка жетишти да, 40 миң добуш, 39 миң добушка жетишти да. Ошондо ойлоп көрсөң, агитатор өзүнүн эле мындай күйөөсүн же үй бүлөсүнүн баарын алып келе албаптыр. Жана бир эле кишини алып келгенде болтпай, өзү анан бир киши. Еще аларга акча берип да, еще. Өзү 25 миң сом зарплата алса, 13,5 миң киши. Ошол эле учурда, мисалы, биз бир дагы агитаторду жалдабай, Бишкекте 20 миң добуш албадыкпы. Ошондо эсептеп көрсөк, Мекеним Кыргызстан Бишкек шаарына эле кетирген акчасы 10 миллион доллар экен. 10 миллион доллар. Биз Бишкекке мисалы 1 сом кетирбей 20 миң добуш алатабыз, алар 40 миң добуш алатат. Ошондо акчанын күчү ойноду деп атасыз да? Акчанын күчү ойноду албетте. Анткени бирок шаарда көрдүңөрбү, мына акчага сатылгандар азыраак. Анткени биякта жашоо турмуш кичине бийигирээк болот. Социалдык тармактар көп роль ойнойт. Анан бул жолу 5 октябрда көрдүңүздөр, революцияны кылгандар көбү мына шаардыктар болду өзлөрү. Мисалы, Аскар Акаевич 2005-2013 жылы деле ошол кездеги жаштар, ал деген жаштар деген мына фрунзенскийлер болчу да. Фрунзе шаарында советский, Киргизияда иштеп бульварын бала башка. Союз кулагандан кийин бияка көптөгөн кыргыздар региондордон келип Бишкекке жашап калышты да. Ошонун балдары 30 жылда өсүштү, чоңоюшту. Бул башка балконскийлер, это второй тип балконских. Мына это балконскийлер экиге бөлүнөт да, это фрунзенские балконские, да, и бишкекские уже. Мына бишкектиктер уже бишкекская молодежь. Это уже другая молодежь. Алар уже мына өзүнүн күчүн көрсөтүштү. 5 октябрь күнү мен айтам, дээрлик көпчүлүгү деле жаштар болду. Биринчи жолу и көбүнчөсү мына шаардыктар болду да. Социалдык тармактар аркылуу ошол кездеги өлкө башчысы Садыр Жапаровго кайрылдыңыз эле. Мен мындай бир кагазга оролбогон, макталбаган реалдуу кеңештерди бере алам деп өзүңүздү кеңешчиликке сунуштадыңыз эле да.
Анан азыр деле ошондой ойдосузбу? Ал ошол кайрылуудан кийин сиз Жапаров тараптан бир кандай реакция болду? Болду реакция, мен жолуктум ошол тараптын адамдар менен. Мен мындай айттым да, албетте мен ар дайым жардам бере алам, бирок кеңешчи болуп, мисалы кабинетте отурбайм мен. Зарплата алгандан мен баш тартам, машинадан баш тартам. Мен мындай жана коомдук башталышта кеңешчи болгонго мен даярмын, бирок кеңештин баарын мен кагаз түрүндө эле берем. Анан силер жазып берип турула, жана принял депчи, принял деп жазып берип туруп, эмнеге дешет. Мен айттым, эми силер азыркы кадр саясатын мен көрүп жатам да, бул жакшылыкка алып келбейт го аягы менен. Ошондо анан эл кайра төңкөрүшкө мисалы чыкса, силер менен чогуу мен кетип калбайын дегенчи. Мына мен туура эле кеңештерди берчүмүн, бирок мен укчу эмес. Бирок ушул кеңешти уксун, ал деле мындай ар кандай ойлорду мындай билсин деген эле ниеттен да, баягы Сооронбай Шарипович эле да. Мындай бийликке барып, же бир креслону ээлеп алып, же бир жактан неме, андай план ой дагы жок андай. Андай ой дагы жок. Сиз ошол кайрылууда ошол кезде кеңешчи деген статуста турган депутат Акылбек Жапаровду keskin сынга алдыңыз. Анан ал сын экөөңөрдүн мындай айтышыңарга айланды, кийин массалык маалымат каражаттары аркылуу уланды. Анан эми балким сиздин сын таасир эттиби, ал киши Жапаровго кеңешчи болбой калды ортодо. Азыр болсо ошол киши демилге алып чыгып атат. Мамлекет кийинки жолун тандаш керек депчи. Мамлекетти башкаруу жолу президенттик болуш керекпи, парламенттик болуш керекпи, ошону референдум аркылуу аныктап алалы деп атат да. Сиз кайсы тараптасыз? Эми ал формалдуу түрдө эле кеңешчиси болбой калды. Ооба, ошосун пикир айтылгандан кийин, коомчулук колдогондон кийин, коомчулук эми эл билет да ким экендигин. Ошону көргөндөн жөн эле номиналдуу түрдө алып коюшту. Бир учурда Раим Матраимов жумушта иштебейт, ал таможняга келишпейт деп Жээнбеков айтпады беле? Ал иштебейт, ал уже 2-3 жылдан бери жумушсуз дегендейчи. Ошондой сыяктуу эле да. Ал кеңешчиси болуп жүрөт. Конституциялык палатадан мына кирип жүрөт, совещанияда жүрөт. Ошол жактан бирден бир көп мындай демилгелерди көтөрүп жүрөт. Бийликтин колдоосунда эле жүрөт. Ошон үчүн ал дагы өзү эле чыгарган жок ал инициативаны. Ал деле ошо кайсыны айт, эмнени айт десе, ошону эле айтып атат ал. Ушунсу мында кичине жакшы болбой жатат. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, 4 бийликтин башын жеген саясатчылар азыр 5-чи бийликке барып мына жабышты. Бирок мен айтып кетет элем, мына баягы күнү эле мен Нават деген кафеге барып калдым, бир жолугушуу болуп. Мен кирип баратсам, мекеним Кыргызстандын лидерлеринин бирөөсү чыгып баратыптыр. Анан мындай жолугуп калды, анан саламдашып учурашып эле калып, мен өтүп кетейин десем, ал гүлдү да токтотуп, каткырып күлүп айтып атпайбы. Орусча айтты да, ну чего вы добились деди. Мына эл, силер барыңар артта калдыңар, биз баягыдай эле алдыда жүрөбүз деп айтты. Анан мен ойлоп койдум, балким чындык, анткени ал киши дагы бүгүн конституциондук совещанияда дагы отурат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан кандай жашайт, кандай баш мыйзам менен жашайт дегенди ошол эле мекеним Кыргызстан биримдик партияларынын лидерлери чечип калышты. Анан бүт жакта эле эки жүздүүлүк болуп атат. Мисалы, ошол эле Улукбек Кочкоровду мына азыр эле талкуулап аттык элек. Улукбек Кочкоровду мындай мен тааныйм. Мен ойлойм, иш аракеттери көп жерде таза, жакшы, бирок ушу бийлик менен барганы туура эмес болуп калды да. Көп жерде туура эмес ишиктер болду да. Бирок аны жумуштан алган себептерин айтып атышат да, бул биримдик партиясында болгон деп. Анын ордуна болсо Ализа Султанбекова дегенди алып келип коюшту. Ал деле биримдик партиясынын кандидаты да. Бирок ал нераскрученный кандидат болчу да, ал списокто 40-чы, 50-чы канчанчы, атиги башка сайттарында. Бирок ал деле биримдик партиясынын кандидаты болгон. Ошондо биримдиктин квотасында калды да атасыз да, министрлик. Ооба, биримдиктин квотасында эле калды. Ошол партиянын эле кандидаты кайра эле министр болуп калды. Эми аны айтсам, мына элдин баары эле көп эле айтып атпайбы ал маселелер боюнча. Бирок бул кадр саясаты аягында ушул келет. Бул жана биримдиктегилер эмес, бул ошол эле эски СДПКчылар. Булар ушу эски эле ак жолчулар, эски эле ушу алга кыргызстандыктар. Мындайча айтканда келечектеги мекенчилер. Эски биримдикчилери да болуп калышты. Бүттү, уже биримдик бүттү. Эми булар мындайча айтканда келечектеги мекенчилер. Келечектеги эмес, бүгүн уже штабтардын баарын ачып, штабтарды иштетип, уже ошолор колдоп,
мындайча айтканда жүрүшөт да баш штабтарында. Биз аны элдин баары эле көрүп атат. Булар менен мына сделка кетти, эми аягында эмне менен бүтөт экен көрөбүз да убакыт өтөр менен. Алмазбек Атамбаев тууралуу сурайын деп турам. Буга чейин ушул маекке келген Бектур Асанов бир ойду айтып кетти. Алмазбек Атамбаевди биз кандай жамандабайлы, кандай сындабайлы, ал кыйын саясатчы депчи. Кыйын саясатчы ошо абакта отуруп, учурдагы бийликке ушунчалык бир проблемалар жаратып койду. Анан анын жанагы айтканына, талабына көнүшүп, аны азыр чыгарып атышат депчи. Атүгүл ал Садыр Жапаровдун өзөктүк каталардын бири катары баяндады да ал нерсеничи. Бүгүнкү күндө мен билгенимден мен деле силердей эле адвокат аркылуу эле угуп атам. Мына социалдык желдемелерде эмне деп жазылып аткан. Ошондуктан мен ойлойм бүгүнкү күндө чыга элек. Бирок силер туура айттыңыз, баса белгилеп кеттиңиз, сот өкүмдөр уже жокко чыгарылды деп. Мен Алмазбек Шынч менен сүйлөшкөндө ал мынтип айтты да, мени бир күндө актаганга мен каршымын. Сот ачык айкын өтсүн, журналисттердин баары катышсын, көбүрөөк эл катышканга мүмкүнчүлүгү болсун. Сотто мен өзүм аныктап берем, далилдеп бере алам өзүмдүн тазалыгын деп. Бул абдан жакшы нерсе деп мен эсептейм да. Эмнеге жок? Бул жакшы нерсе. Ошон үчүн ачык сот өтсүн. Мына прокурорлор болобу, адвокаттар болобу, мына КТРКда деле өткөрсө болот, далилдерин көрсөтсүн. Урдаса, мына могул счетко мынча акча перевод болгон, же могул киши могулга мынча берген, моякта мынча жок болгон, же тияктан ушун бүт далилдери менен ачык көрсөтүп, баарын далилдеп беришсин. Антейин десең, мына Кой Таш иши боюнча билесиңер, 3 прокурор болгон, бир прокурор качып кетти, бир прокурор өлүп калды тилекке каршы, бир прокурор взятка менен камалып калды. Бүгүндө мына прокурорлор жокко отуруп калышты, тупикке келип калышты да. Ошондуктан мына убакыт өтүп атат, бирок мунун баары эле саясий иштер экендиги элдин баарына түшүнүктүү. Бул не только в отношении Алмазбек Атамбаевга да, бул бүт эле саясатчылардыкы. Аларды түрмөгө жаап атканда балким негизи бар болчу, балким негизи жок болчу аларды камаганга, бирок түпкү себеби алардын оппозициялык иш-аракеттери. Атамбаевдин тушунда да ошондой иштер болгон да, ошол эле Жапаров камалган, ошол эле Тикибаев камалган, Бектур Асанов дегендей. Алар да саясатчы болчу да. Баягы күнү мына Абдил Сегизбаев интервьюсун угуп калдым. Ал абдан мындайча айтканда кызыктуу айтты да. Сиз деле угутпадыңызбы? Саясий репрессиялангандар кимдер деп айтып атат да, кимдер. Бул деген мындайча айтканда чоң илимий жетишкендиктерге жеткендер да. Жанагы эле академик Сахаровду айтып кетти, Королевду айтып кетти, жазуучуларды айтып кетти. Ошондуктан ошолорду мына саясий туткун деп айтса болот. Анткени алар саясатчылар эмес, бирок ар кандай көз караштары үчүн саясий туткунга түштү. Сен саясатта жүрсөң, албетте сен оппозиция болсоң, албетте сени Кыргызстандын ушу реальность ушундай да, бизде Кыргызстанда бүгүнкү күн жагдайы. Бирөөгө бирдемке деп кичине эле айтып койсоң, сени уже черный списокко киргизип коюп, сени душман катары көрүп, жок кылганга чейин аракет кылышат экен да. Ошондо сиздин сөзүңүз менен, оюңуз менен алсак, демек Алмазбек Атамбаев дагы саясий туткун эмес. Себеби ал саясатчы болчу. Оппозицияда да болчу. Ал оппозиция катарында болду, согушту, айтты өз сөздөрүн. Ошондуктан камалды. Мисалы, Баттукаевдин ишин боюнча мен ойлойм негизи жок, ал соттон далилдеп бере алат. Камалган себеби, мисалы, ал эч нерсе жана митинг кылбаса, элдерди топтобосо, жанагындай чыркыратып чындыкты айтпаса, чыкпаса, аны камамак эмес эч ким. То есть эмне үчүн камайт бизде Кыргызстанда? Бирөө бирдемкени айтып койсо эле, ошондо камап башташат, жаман көрүп калышат да, тилекке каршы. Баягы дагы мен уктум, Садыр Нуркожоевич Жапаровго менин бир жакын досторум бирөөсү кирип чыгыптыр. Ал ошо сөз болуп атып, анан мен жөнүндө дагы сөз болуп калыптыр. Анан Садыр Жапаров айтыптыр да, ушу Темирлан Султанбеков каякта болсо мени жамандап жүрөт деп. Мен таң калдым да. Мен бир дагы жолу бир жактан дагы мындай түз критика айткан жокмун. Жамандап койгон жокмун. Эми айлана чөйрөсү ошондой кир болуп атса, кээ бирлери аны айтканга биз милдеттүүбүз. Анткени ошол өзүн эле сактап калат.
Бүгүн ошо Сапар Исаков боюнча дагы чыккан сот өкүмдөрү жокко чыкканы айтылды. Анан ошондон улам мындай ой жаралып атат да, ушундай бийликтен ишарат болуп атат. Демек, бул эки тарап шайлоодо биригеби деген ойду жаратып атат да. Жапаровго Атамбаевдин электораты керек болуп атабы? Экөө биригип кетиши мүмкүнбү? Мен аны билбейм да. Аны өзлөрү эле айтышы мүмкүн, алардан сураш керек. Менден кээде ушундай суроолорду сурап калышат да. Мен эми Алмазбек кандай ойлойт, кандай алар чечимге келишет, мен билбейм. Бирок баары мүмкүн да, баары мүмкүн. Саясатта мүмкүн эмес деген Мен нерсе жок. билгенимден Алмазбек Атамбаев менен Садыр Жапаров, Сабыр Жапаров, башка Жапаровдор менен тыгыз байланышта, бир эмес 2-3 жылдан бери экс-президент болгондон кийин алар бир нече жолу сүйлөшүшкөн. Мен билишимче Садыр Жапаров түрмөдөн отуруп деле сүйлөшчү Алмазбек Атамбаев менен. Ошондуктан андай болуп кетиши мүмкүн, толук ыктымал болуш керек. 2016-жыл жөнүндө сурайын деп атам. 16-жылы Алмазбек Атамбаев өлкө башчы кезинде Конституция 2010-жылы кирген Конституция боюнча көп жеринде миналар катылган деп, ал боюнча Көбүрөк Текебаевдин дарегине сындарды айтып, анан кийин көрүнгөн акмак келип өзгөртө бербесин үчүн мен ушундай коргоочу механизм киргизем деген ойду көбүрөөк айткан болчу да, ошо референдумдун алдынан. Анан ошол механизм иштебей калды, эмне болду? Кайрадан эле өзгөртүү аракети болуп атат. Ошол эле баш мыйзам Алмазбек Шаршановичтин өзүн коргой алган жок, Текебаевди коргой алган жок. Ал механизм иштебей калды, эмне болду? Алмазбек Атамбаевдин кезинде 16-жылкы конституцияны карап көрсөңүздөр, азыр айтып атышат, азыр биз 16-жылкы конституцияны өзгөртөбүз депчи, Атамбаевдин конституциясы. Бул туура эмес. Бул конституция Текебаевдики. Атамбаевдин кезинде 16-жылы, мында орусча айтканда, были внесены поправки в конституцию. Бул башка нерсе. Были внесены поправки в конституцию. А принятие новой редакции конституции бул таптакыр башка нерсе. Мисалы, Американын конституциясын айтып атпайбы, мына 300 жылдан бери өзгөргөн жок деги бугу депчи. Анткени 10 жылбы 5 жыл сайын алар жаңы поправкаларды киргизип турушат. Поправкаларды ошо конституция 1700 канчанчы жылкы болуп кала берип атат. А бирок поправкалар мындай көп эле поправкаларды киргизишти. 100гө жакын поправканы киргизишти. Ошо Атамбаевдин кезинде дагы поправкаларды киргизген, кичине өзгөртүүлөр киргизген болчу. А конституция өзгөргөн эмес. Конституция өзгөргөн эмес. Новая редакция конституции не была принята. Ошо азыр болсо жаңы конституцияны кабыл алабыз. Бул башка нерсе. Муну эки башка нерсе. Алмазбек Атамбаевдин кезинде 16-жылы жаңы конституциянын проекти чыкканда прогрессивдүү элдер ошол конституцияны көп колдогон. Сонун жакшы конституция экен деп. Анткени аякта парламентаризмге жол ачылган да. То есть кайсы партия жеңип келсе парламентке, ошол партиянын лидери премьер-министр болот деп, мисалы. Депутаттар министр болот деген көп мындай беренелер бар болчу да. Кыргыз Республикасынын парламенттик системага айланып турчу конституция болчу. Бирок кээ бир саясатчылар, Текебаев болобу, башкалар болобу, алар ойлошту, Атамбаев президенттиктен кеткенден кийин СДПКны башкарып, парламентке биринчи орун келип, өкмөт башчы болуп алып, Никол Пашиняндар болбоду, мисалы, премьер-министр, бирок бүт баарын өзү чечет, чет өлкөлөр менен дагы, мамлекет ичинде дагы ошондой болот деп аябай каршы турушту. НПОлор, тигилер булар. В итоге биринчи редакциядан Атамбаевдер ошо коомдук критикаданбы, бирок ал кезде бийлик мындай чай карап көрсөң, баары бир угуп турчу экен да. Из-за гордости они пошли до конца. Бирок эчтеке өзгөртүшкөн жок конституция, көп деле өзгөртүү болгон. Мисалы, брак это союз между мужчиной и женщиной деп коюптур мына. А илгери болсо, брак это союз между двумя людьми болчу да. Непонятно. Ушундай эле да, башка жинси белгисиз эле. Бүттү. Мондай мамлекеттик башкаруу система тиги мунун баарын калтырып коюшту. Өзгөргөн жок. Ошондуктан баягы эле Текебаевдин конституциясы калып калды. И ошондуктан Атамбаев өзү деле айтчу, конституцияны эмнеге өзгөртөлү деп атабыз, анткени эмики президент ким болуп калат биз билбейбиз да, балким Ажар болуп кетет деп бир нече жолу айтты эле, бирок ошондой болуп кетти. Ошол кездеги конституцияга каршы чыккандардын эсебинен же ошол кездеги бийлик ошолордон коркуп кетип конституцияны аягына чейин жеткире албай койгондугу үчүн мына бүгүнкү күндө ушундай кырдаалга жетип калдык да. Мен айтып кетет элем, бүгүнкү күндө дагы конституциондук реформаны мен жеке колдойм.
Ал кандай болбосун? Парламенттик система десе парламенттик системага өтөлү, президенттик десе президенттик системага өтөлү. Мага баары бир. Бирок мен парламенттикти көбүрөөк колдойм. Бирок парламенттик президенттик да система Кыргызстанда болгон эмес. Мындай классикалык түрдө. Бизде башаламандык эле болгон да. Социал-демократтар парламенттик шайлоо алдындагы платформасында жогорку кеңештин санын азайтабыз деп чыкты, 40-ка чейин түшүрөбүз депчи. Анан 120-га өстүргөндө кайсы бир жөндүү сөздөр айтылган да. Мисалы үчүн 40 адамды да. 40 адамды бир караларды жөнөтүп коркутуп алыш оңой. Же болбосо бир байды жөнөтүп сатып алыш оңой. Кайсы бир мындай лобби жүрүп калса да. Же болбосо сүйлөшүп алыш оңой бийлик менен да. Азыр бизде ак үй президенттик аппарат менен жогорку кеңеш бир эле имаратта отурат да. Теге ички телефон менен байланышып эле өйдө чык деп чакырып алыш да оңой. Анан ошол кооптуу жактарын эске алдыңарбы ошо программа түзүлүп атканда? Сиз бүгүн көрүп атпайсызбы, мына 120 депутат болуп турганда деле 115 бийликти колдоп коюп атпайбы? Ал Атамбаев болобу? Жок, ошо 40 деген ого бетер оңой болуп калбайбы деп атам да. Жок, билбейм, анан 120дан 115 болуп атса, какой смысл мындай? Азыр 120да болуп атканда, азыр мисалы 60 биякты болуп, 50, 60 биякта болуп мындай неметип атса, же даже 80-40 болуп атканда мындай жөндүү болмок да. Бүгүнкү күндө деле ошондой эле ситуация да. Анда 40 кылсаң 39 договориться этип калабыз, билбейм. Бирок ал жакта биз эмнеге 40 кылабыз деп айтып атканбыз? Анткени шайлоодо преференциальный список болот. Партияны да тандайт, бирок партиянын ичиндеги адамдарды да тандайт, тизмени. Адамдарды тандайт депчи. Ошондуктан андай шайлоодо албетте көп татыктуу күчтүүлөр парламентке кирип калат да. Жана андай Евгения Строкова же тиги бугулар деген парламентке өтпөй калат анда. Андай тизме мененчи. Анда башка депутаттар өтүп калат преференциальный система боюнча. Ошондуктан мындай бир депутат кээде 50-100 депутатты деле мындай туруштук берип тура алат. Ошондуктан преференциальный система менен мен ойлойм ошо кыйын депутаттар, кыйын талапкерлер парламентке өткөнгө жол ачылат. Бирөөсү мындай 100 депутатта туруп турса, эмне 40 деген. Бирөөсү 100гө татыктуу болот. Татыктуу болот да. Садыр Жапаров боюнча сурайын деп турам. Жаңы баш мыйзамды кабыл алуу менен биз добуш сатып алуу аракеттерин ошол көрүнүштү түп тамырынан бери жок кылабыз деп айтты да, жазды. Ошондой механизм барбы ал жерде? Эми конституцияга андай жерлер жазылбайт. Мен айтып атам, президенттик башкарууну өзү колдоп атса, бүгүн Садыр Нуркожоевич тилекке каршы президенттик конституциянда жазыш керек да. Бүгүнкү конституция долбоору президенттик эмес. Мен дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Бул конституция президенттик эмес. Анда президенттик кылып жазыла. Мен айтып атпаймынбы, тандемный системаны кошкула. Выборы в парламент, выборы президентский бир күндө өтөт. Көп президенттик өлкөлөрдө, мисалы США бир күндө өтөт парламенттик президент шайлоо. Анткени президент немете албай, админ ресурс иштебей калат да. Же премьер дагы админ ресурс колдоно албай калат, президент да колдоно албай калат. Анткени бир күндө өтөт шайлоо. Понимаете? Көп да ушундай нерселер. Анда президенттик кылып жазалы конституцияны. Бирок президенттик да конституцияны жазышкан жок да. Бирок Садыр Нуркожоевич мен каяктан баса белгилеп мактап коюучу нерсе, ал биринчи конституциянын редакциясын көрсөтүштү, ушул өтөт деп эле добушка коомчулук нааразычылыгын билдирди. Андан ал идеядан отказ берип, бул жөн эле проект, муну өзгөртөбүз деп калышты. Андан кийин конституционный совещание болушту. Элдер критика айткандан кийин башкаларды киргизгенге аракет кылып атышат. Бүгүн ал конституцион проекти элге мына кайра митинг болуп атканда булар айтып атышат, эми референдумга бул конституциянын текстин койбойбуз. Биз элге сурайбыз, жөнүндө парламентте суроону коебуз да. Көрдүңөрбү? То есть булар бүгүнкү күндө элдин сөзүн угуп атышат. Чегинип баштады. Чегинип баштады. Бул деген абдан жакшы жана туура нерсе деп мен эсептейм да. Бул жакшы да. Мисалы элге тандоо берип атса, президенттикпи же парламенттикпи, одномандатный же смешанный деп элге мындай галочка өзү берсе, бул туура да, жакшы да. Элдин ошол өзөктүү маселени тандоого мындай билими, көз карашы жетет деп ойлойсузбу? Албетте жок. Анда кандай күнгө барабыз? Көп эле кишилер айтып атпайбы, мына парламентти кандай башкарганын биз көрдүк депчи. Бирок айтып атам, депутаттар башкарбайт мамлекетти эч качан. Бир дагы өлкөдө парламент башкарбайт. Ушул революцияда деле биз баарыбыз көрбөдүкпү? Элдер революцияны деген мисалы шайлоонун жыйынтыктары
жөн эле повод болду да мындай революцияга. Түп тамыры менен Жээнбековдор менен Матаимовдорго эле каршы чыгышты да. Бул сапат мындай болмок да, эгерде биздин өлкөдө парламент менен президенттин имараттары эки башка жерде болсо, бүт өлкөлөрдө билесиңерби, башка өлкөлөрдө парламент менен президенттин имараттары ар кайсы жерлерде да, бирок бизде бир жерде. Эгерде Кыргызстанда имараттары ар кайсы жерде болгондо, элдер деген депутаттардын имаратын эмес, президенттин имаратын басып алмак. Эмнеге дегенде, элдер Жээнбековго каршы чыгышты. Бул факт. Канча айтса дагы болот, канча айтсак болот да, бул шайлоонун жыйынтыгы, нааразычылык болду. Ооба, нааразычылык болду, бирок элдер ошо партияларга каршы эмес, президентке биринчи очередь президентке каршы чыгып, ошону жок кылышты да. Эмнеге президентке каршы чыккан? Президент өзү баарын контролдоп, өзү кылып атты да. Баягы күнү сизге мына Улукбек Кочкоров келип кетти. Мен сиздин передачаларыңызды көрүп турам, ар дайым. Абдан жагат мага. И Улукбек Кочкоров сизге келип, мына ушул жакта отуруп айтып атпайбы? Мага Сооронбай Жээнбеков мени чакырды дейт. Президент, Кыргыз Республикасынын президенти. Мени чакырды, и мага сунуш кылды. Биз деген биримдик партиясын түздүк. Сен ошол жактан баш саптарында барып бер дейт. Муну ким айтып атат? Президент айтып атат. Президент айтып атат. Бейтарап болушу керек болгон. Улукбек Кочкоров это бывший заместитель председателя ГКМБ. Бул уккан заматта Улукбек Кочкоров чыгып туруп, ген прокуратурага барып, же ГКМБга барып арыз чачыш керек болчу. Сегодня мне стало известно, депчи, Сооронбай Жээнбеков пытается совершить государственное преступление деп. Президент болуп туруп, партияны түзүп, партиянын тизмесин кылып атат деп, бул органдарга, журналисттерге баарына кайрылыш керек болчу. Анткени ал министр дагы болду, зам министр дагы болду, депутат дагы болду, УКМКда дагы иштеди. Бирок ошол ушунчалык конституцияны тепселеп, тепкилендигин көрүп атып, ошого макул болуп, кирип, мына кылып барды да, анан бүгүн президенттикке коюп атат да. Эми ал кишинин жакшы жерлери көп, бирок ушунчалык жамандык кылган, мындайча айтканда бар го жана Платон мне друг, но истина дороже дегендейчи. Ошол эле нерсени Алмазбек Шаршенович да жасаган да. Мисалы, ал жөнүндө айтылып жүрөт. 2015-жылы парламенттик шайлоо болгондо, ошонун алдында ар биринин тизмесин карап чыккан. Эми аны бирөө жарыялап чыккан көп эле айтылды. Ооба, мен да уктум. Ошондо президент баары эле ошол ишти кылып келатыптыр да буга чейин. Ооба, мен Курманкул Зулушевдин ошо идеясын ошондо уккам мен. Курманкул Зулушев мынтип айтты, азыркы башкы прокурор. Ал мынтип айтып атпайбы? Атамбаев мени соттон алган деп атпайбы? Соттон алган. Өзү. Андан кийин айтып атат. Атамбаев өзү ар бир депутатты карап чыкчу. Ким депутат болбойт деп. Андан Зулушев анда кантип депутат болуп калды? Мен өзүм күлүп атам да, сен Зулушев сен айтып атпайсың, мени соттон алып салган. Анда сен соттон алып салып депутат кылып койду, мен түшүнбөйтүм да, анда ар бирөөсүн караган деп. Азыр деле мисалы биз социал-демократ же тиги башка партиялар берди дейсиңер Жээнбековго. Берген жок да. Аны берсе биримдик берди, мекенин Кыргызстан берди. Бирок ошол дагы туура эмес нерсе. Аны баягы Абдилик Кеңешевич, мен деле Абдилик Кеңешевичке аябай жакшы көз караштамын, бирок Абдилик Кеңешевич айтканда туура эмес да. Буну айтып атпайбы? Мен УКМКны башкарып турганда, СДПКнын тизмесин көрүп, мындай аябай башым ийкеп, мен ошолорго тизмелерин кандай досье составлять этип алып келип бердим президентке. Слушай, сен анда президентке жардам берип атпайсыңбы? Мыйзамсыздыкка барууга, конституцияны бузууга, тизмени мына туура кылгыла, туура эмес болуп баратат дегендей кылып аткандай болуп атпайсыңбы? Президент не имеет права вмешиваться в этот процесс. Азыркы конституция боюнча, понимаете? И это говорят наши руководители спецслужб. Эми жеке өзүңүз жөнүндө сурайын деп турам да. Жашсыз, 21 жашта болчусуз, эми 22-де көздөй кеттиңер. Анан ошондой жаш кезде өзүңөр айтып өттүңөр, биздин курактагы адамдар саякаттайт, же болбосо жер тааныйт, дүйнө тааныйт дегендейчи, биз азыр өлкөнүн жүгүн көтөргөнгө аргасыз болуп атабыз деп да. Анан ошо өзгөчө ошо дебаттарга кайткым келип турат. Ошол маалда салмактуу, аксакал деп өзүн эсептеп калган саясатчыларды дагы мындай бир билим менен, тайманбастык менен карбаластатып коюп аттыңар да. Анан ошондой популярдуулук келгенден кийин Жылдыз Орсу деген да келди да.
ошол илдет жабыштыбы силерге? Жабышкан болсо байкап атасыңарбы, кантип өттүңөр, или ошол эле неме менен келатасыңар азыр илдет менен? Аны эми эл билет бошойт, керісінше эл тараза. Айтыштыбы учурунда? Мага эч ким айткан жок, жылдыз оорусу болду деп. Андай мен жылдызды өзүм сезбейм андай. Эми бул деген көбүрөөк мындай шоу эстрадаларда болот го деп ойлойм. Саясатчыларда да болот ал нерсе. Саясатта болобу андай билбейм. Эми саясатта менде толук мындай жылдыз жанчудай болуп кетти деп айта албайм. Андай айтса балким Садыр Жапаров айта алат өзүнө. Ага жөнүндө айта аласың. Мына өкмөт башчы болуп кетти, президент болуп талапкер. Бизде менде мисалы андай сезген деле жокмун. Элдин колдоосу бар. Ошого мен ыраазычылык билдирем. Дагы мен иштеп жатам. Ошо. Темирлан мырза, чоң рахмат. Чоң рахмат. Кызыктуу маек куруп бердиңиз. Ыңгайсыз суроолор болду. Мындай бир чын дилден жооп бердиңиз анын баарына. Биз ишенебиз силердин келечек алдыда. Анан ошол азыркы силер садага чабып аткан жаш курагыңар өлкө үчүн да. Анан бир нече жылдан кийин өзүнүн бир жемишин берет деп ойлойм. Ишиңизге ийгилик. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Темирлан мырза менен маегибизди сиздер super.tv.kg сайтынан же болбосо Super TV YouTube каналынан көрө аласыздар. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман эсен, сак саламат болуңуздар.